Салам, кыргыз, казак көрөрмандар жана сүйкүмдүү подписчиктерим! Силер менен кайрадан Ади. Бүгүнкү видеодо мен силерге 50 сомго, 500 сомго жана да 3000 сомдук аккаунттарга обзор кылдым. Видео өтө кызыктуу жана пайдалуу болду деп ойлойм. Ошондуктан силер мага подписаться кнопкасын басып жана да колокольчикти күйгүзүп койгула. Буюрса, алдыдагы максатым 10 000 подписчик. Ушул видеонун бир минутунда мен силерге алмаздын сүрөтүн жашырып койгом. Эгерде кимде ким биринчи болуп менин Инстаграмыма жөнөтсө, мен ал балага бир ваучер салып берем. Ошондуктан видеонун башынан аягына чейин жылдырбай көргөнгө аракет кылабыз, достор. Анда эмесе биз видеобузга кеттик. Бизде бул сразу эле 50 сомдук аккаунт, достор. Өзүңөр көрүп тургандай, ушундай аккаунт экен. Сразу эле профилин көрсөтүп кетейин. Ник Кинг Ороз дейт, достор. Так, бизде 42-уровень жана да 788 лайк бар экен, достор. Мастер 3 экен. Так, сразу эле мен силерге оружиясын көрсөтөйүн. Эми, достор, 50 сомдук аккаунт анча деле скин жок экен. Грозада скин бар экен, XM8 жана да плазмада скин бар экен. Ястреб, достор, ушундай халява го дейм бул. Так, ПП ушундай, скорострельность 2, достор, ушул жакшы кетет башына. Дробовик бизде ушундай халявный. Так, бизде попугай Настя да эмес экен, достор, тилекке каршы. Так, негизинен аккаунтта эчтеке деле жок экен. Так, биз бул жакта бесплатный стенканы көрүп турабыз. Эми 50 сомдук аккаунт өзүнө достойный деп ойлойм. Бирок, достор, бизде мастерге чыгыптыр жана да мен силерге питомецин көрсөтөйүн. Питомецте бизде панда жана да бул жакта бизде пингвин бар экен. Өтө жакшы, достор, бул пингвин деле рейтингде жардамы тиет. Анда эмесе складын көрсөтөйүн силерге, складда канча одежда бар экен. Так, бизде бул сразу эле золотой джекпот жана да бизде халява, халявный пропуск. Негизи баары эле халява, достор, акча салынган эмес аккаунтка, баары эле бесплатный нерселер. Так, ушундай бат бат. Так, ушундай пропусктун рюкзагы бар экен жана да ушундай лутбокстар. Так, бизде ушундай доскалар бар экен, достор. Ебать, доскалары сонун экен бирок. Так, ушундай. Так, бизде спорткарга скин бар экен жана да ушундай скинди түшүрүп алыптыр, достор, бизде. Так, ушундай. Так, достор, бизде анда эмесе 50 сомдук аккаунтка обзор бүттү. Андан кийинки аккаунтка кеттик, достор. Бизде бул 500 сомдук аккаунт. Өзүңөр көрүп тургандай, сразу эле три пропуск бар экен жана да ушундай эмоциялар. Достор, силерге профилин көрсөтүп кеткенде, бул менин өзүмдүн эски аккаунтум, достор, ID 200К. Жана да, достор, бул жерде эмне бир пропуск ачылган жана да бул халявный, достор, 4200 лайк жана да 63-уровень. Анда эмесе мен силерге питомецин көрсөтүп кеткенде, бизде бул жакта сразу эле павианды көрүп турабыз, достор, жана да бизде ушундай орел, так, мышык, сибаину жана да панда бар экен. Ушул эле питомецтер бар экен, калганы жок, тилекке каршы. Анда эмесе мен силерге оружиясын көрсөтөйүн, достор. Оружияда бизде сразу эле киргенде One Punch Manдин мксы турат, достор. Жакшы МК, урон двойной, скорострельность, минус магазин, эң сонун мкалардын бири. Жана да бизде акда жакшы скин жок экен, тилекке каршы. Так, М14, оживленный зверь, ак, достор, ебам, ушундай дракондук бар экен, достор. Так, гроза бар экен, ушундай фамас жана да XM8, акула, достор, бул оружейный джекпотко чыккан, жана да Н94, плазма, аук, парафал жана да зимородок дейт, достор. Ушундай урон жана да эки дальность. Винтовкиде бизде ушундай СКС бар экен, пулеметто ушундай пулемет жана да ППга киргенде бизде оживленный зверь, юмп бар экен. Так, МП5 ушундай, винтозерге ушундай жана да МП40 бар экен. Ушул жакшы, башына деле жакшы кетет жана да көрүнүшү деле өтө жакшы. Негизинен бир попыткадан түшүрүп алган болушум керек. Так, бул жакта бул дробовик ушундай. Так, снайперки бат бат көрсөтөйүн, достор. Бизде ушундай катана бар экен жана да кулак. Тилекке каршы, кулакка скин жок. Гранатада бизде болгон бир стена бар, достор, бул олдовский стена, мурда халявный берилген. Анда эмесе, так, сразу эле складты көрсөтүп кетейин. Складта бизде ушундай женский персонаждарга үч набор жана да бизде бул треп пропуск, бул деле пропуск, ушундай, баарыңар билсеңер керек. Бул да бизде ушундай толук алынбаптыр жана да бул деле халява, ушундай халява. Бул деле түшүп калыптыр, билбейм кайдан. Так, бул пропусктуку. Ушундай, достор, маг Буран деген голова дейт. Так, бизде ушундай магический кубка обмен болгон, негизи алмазный джекпотко чыккан. Так, ушундай набор бар экен, бул деле халявный деп ойлойм. Веном, бул деле халявный, достор. Негизи 500 сомдук аккаунтта көп эле нерсе халявный экен. Так, бизде ушундай олдовский набор жана да бизде ушундай золотой джекпот, жок, золотой эмес, бул алмазный джекпот, достор. Так, бул бизде пропуск, достор, жакшы пропусктардын бири. Бул жакта деле алмазный джекпот, негизи көп эле алмазный джекпот, достор. Так, ушундай бат баттан көрсөтөйүн силерге. Ушундай куртка бар экен, достор. Сразу мен силерге сеть чогултуп берейин бул жактан. Так, ушундай кылып туруп джазовыйды алабыз жана да биз белый кроссовкини кийебиз же ушундай кийсек деле болот. Так, вроде бы нормально. Так, ушундай кийип алалы, достор, өтө күлкүлүү болот экен. Так, коллекцияда биз сразу эле дракон рюкзакты көрүп жатабыз жана да ушундай лутбокс, достор. Лутбокс рок жив дейт. Жана да бизде парашют жана да ушундай доска бар экен. Эбай, доска сонун экен, достор. Эмоцияда, достор, бизде 15 эмоция жана бизде мастерди апайт этиптир, достор, мастерге чыгыптыр. Жана да ушундай эмоциялар жакшы, жакшы. Ушул эмоция деле сонун, достор. Так, ушундай, достор, гранд мастердики чыгат экен ушинтип. Так, транспортто бизде ушундай Макларен жана да ушундай мотоцикл, ушундай скин жок экен буда. Так, буда бар ушундай профилинде ушундай. Так, достор, бизде бул 500 сомдук аккаунтка обзор болду. Андан эмесе кийинки аккаунтка кеттик. Ошентип, достор, биз бат эле 3000 сомдук аккаунтка келип калыппыз. Өзүңөр көрүп тургандай, олдовский аккаунт жана да ушундай мощный эмоциялар бар экен. Жана да биз профилин сразу көрсөтүп кетейин. Бизде, өзүңөр көрүп тургандай, бул жакта биринчи пропусктун аватаркасы бар экен жана да 69-уровень, 9990 лайк бар. Так, мастер 2 жана да ушундай, достор, сети деле жакшы. Көптөн бери донат салынбай калган аккаунт, мындайча айтканда, заброшка болуп калыптыр, достор, көп ойнолбой калыптыр. Так, анда эмесе мен силерге питомецин көрсөтөйүн. Бизде питомецте эмне бар жана да эмне жок, көрүп кетели. Сразу эле бизде бул жакта пингвин жана да бизде павиан бар экен, достор. Керектүү питомецтер бар экен. Жана да, достор, ушундай питомец бар экен, достор, Аксель дейт. Мен бул питомецти эми көрүп жатам. Негизи мен деле Free Fire кээде кээде эле ойноп калам. Эбай, достор, бизде ушундай эмне дейт, бул Гарри дейт го, достор. Бул кандай питомец, негизи билбейт экенмин атын. Карыш коргою сонун экен, достор, бул деле. Бул жакта бизде Эрвин дейт, бул дракон окшойт, достор, мындайча караганда. Ооба, дракон экен. Мына ушундай. Негизи, достор, жакшы аккаунт экен негизи ценасыначы, достор. Бул жакта көп питомецтер бар экен. Так, бизде бул жакта ночная пантера. Так, бизде панда ушундай жана да бизде механический щенок. Бул жакта эмне, мышык амый, мышык. Так, ушундай мышык. Так, анда эмесе сразу мен силерге оружиясын көрсөтө кетейин. Оружияда бизде земляной МК, бир урон жана да эки скорострельность, эң жакшы МКлардын бири. АК-47, бизде урон жана да точность. М14, оживленный зверь, кайрадан эле скар. Так, алты, почти 6 ай кичине эле калган скар, достор. Бул жакта гроза, эң жакшы грозалардын бири. Фамас, оживленный зверь, XM8, эң жакшы скин. АН94, плазма жана да бизде АУК, эң сонун скин бар экен. Эба, достор, жакшы экен негизи скинчи. Так, бул жакта ушундай скин, бирок өчүрбөпмүн мен. Так, ушундай СВД бар экен, достор. Ебать, СВД сонун, достор, негизинен айтканда. Ушундай ястреб жанында ушундайлар. Достор, силер жөн отурбастан ушул видеого лайк басып жана да подписка таштап, колокольчикти күйгүзүп койгула, анткени менин видеолорумду биринчилерден болуп көрө аласыңар. Досторуңар менен деле бөлүшүп кеткиле, анткени алдыдагы максатыбыз 10 000 подписчик. Бизде бул жакта МП40, достор, флеш деп ойлойм. Ооба, крестовый флеш, жакшы МП40төрдүн бири. Петух жана да ушундай вектор, ушундай халявный берилген окшойт булар. Дробовикте бизде ушундай олдовский дробовик жана спас. Так, бул жакта бул да попугай, достор. Тилекке каршы, попугай навсегда эмес экен, бирок максимге скин бар экен, ушундай на время бар экен. Снайперке ушундай. Так, пистолет дигл, ушундай халявный нерселер жана буларды силерге бат бат көрсөтүп кетейин. Жакшысы, достор, бизде кулакка скин бар экен. Жана да бизди гранатаны көргөндө ушундай гранатаны дагы коюп, биз могуну көрөлүчү. Бум, жакшы экен, достор, негизи ушул деле. Ушуну таап коелу, надеть кылып. Так, анда эмесе бизде ушундай стенка, достор, любовь дейт го, достор, иә. Мен ушул скин таап коеюн. Анда эмесе сразу эле силерге складын көрсөтө кетейин. Бул жакта, складда эмне кызыктуулар бар экен? Бизде Макларен халява берилген жана да Дино. Негизинен мурун ютуберлерге берилген, бирок бизди кошуп салды, тилекке каршы. Так, бизде ушундай инкубатор болуш керек, бул билбейм, достор, могул деле инкубатор. Бизде карышкыр дейт го, достор, иә. Так, бизде Сайнара бой, ебать, достор, Сайнара бой бар экен бизде. Өтө сонун наборлордун бири, мага чачы жагат. Так, бизде бул пропуск жана да пропуск. Негизи көп пропусктар бар экен, достор. Ушундай пропуск жана да ушул пропуск. Могул пропуск деле жакшы, достор. Эмнеге дегенде, чачы жакшы, чачы менен көптөгөн сеттерди кылсаң болот. Жана да ушундай, бул негизи олдовский болчу, бирок инкубаторго кошуп салды, тилекке каршы. Ушундай бат баттан, достор, ебать, достор, ушундай инкубатор бар экен, өтө сонун инкубаторлордун бири. Жана да бизде ковбой пропуск бар экен, достор, бул олдовский пропусктардын бири. Так, ушундай, негизи аккаунт сонун экен, достор. Так, ушундай бар экен, достор, бизде. Так, бизде кролик бар экен жана да ушундай жана жакшы наборлордун бири ушундай, достор. Будан жакшы сеттер чогулат, достор, ооба, жакшы сеттер чогулат. Жана да бизде ковбой бар экен, достор. Жана бизде мастер, бул олдовский. Бул жакта жана да олдовский пропуск, бул магический кубка берилген. Бул пропуск, достор, билсеңер керек. Жана да, так, бизде инкубатор бар экен, достор, бул жакта ушундай инкубатор. Ебай, достор, ушундай шайтан го, достор. Ушул негизи жакшы көрүнөт, бирок бул шайтанга окшош го, опасный дейт го. Бизде эң олдовский пропуск жана да, достор, бул где-то сегизинчи пропуск деп ойлойм, бул сегизинчи пропуск болуш керек. Так, наемник дейт доске, достор, доске деп коем го, үйрөнүп калыптырмын, тилекке каршы. Так, ушундай бат бат көрсөтүп кетейин. Бизде ушундай сакал бар экен, достор. Анан мен силерге сразу сет чогултуп берейин бул жактан. Так, ушундай. Так, коллекцияга келгенде, бизде баарында эле бар экен, достор. Билбейм, баары каяктан алышкан бул рюкзакты. Жана да бул олдовский лутбокс пропусктугу. Жана да бизде бул жакта Смайл бар экен, достор. Биздин Смайл бул жакта жүрүптүр. Так, эмоцияга киргенде, бизде 34 эмоция жанында ушундай олдовский эмоциялар, достор. Негизи аккаунт жакшы экен, достор. Эгерде ушул аккаунт сатып алгыңар келсе, анда болгону ушул описанияда турган группага кошулуп, мага кайрылсаңар болот, менден сатып алсаңар болот, достор. Так, транспортто бизде Макларен жана да ушундай толтура транспорттор бар экен. Так, мотоцикл жана да ушундай чоң дейт. Так, жана бизде бул жакта олдовский аватаркалар бар экен, достор. Өтө жакшы аккаунт деп ойлойм. Так, достор, ушу менен биздин видео аягына чыкты, достор. Видео жакса, мага подписаться кнопкасын басып, колокольчикти күйгүзүп койгула, анткени буюрса, алдыда максат 10 000 подписчик. Баарыңарга чоң рахмат. Chihuahua.